20 жыл бир да окуучу алтын сертификат албаптыр. Ошол мезгилдерде, 5 жылдын ичинде биз 3 жыл катар Кара Суунун бүтүрүүчүлөрү алтын сертификаттын ээси болду. Азыркы муундарга, бизге аба менен суудай керек. Эй, депутат капа болбосун, мурдагылар асфальт курбайт, мектеп салбайт. Депутат эмне иш кылат? Депутат мыйзам чыгарат, өзүнүн чыгарган мыйзамын көзөмөлдөйт. Жаш не имеет значения, мен айтып коеюн. Ал жерге улуу муун, орто муун, жаш муун барыш керек ошол жерге. Балдар деп, элим деп, жерим деп күйгөн неме эле. Ушу мына Кара Суу району, Сары Болот айыл өкмөтү, мен ушу Машрапованы шайлап бергиле деп суранам силерден. Эженин азыр бай тажрыйбасыны, алган билимини ушул биздин келечек муундарга калтырып кетүү үчүн жана парламентте ушул элден чыккан көйгөйлөрдү, элдин үнүн угуш үчүн ушул эжени тандадык. Эже өмүр бою жасаган иштери, азыркы билими, тажрыйбасы азыркы муундарга, бизге аба менен суудай керек.